Karakölge saat 3:30'larda primerine de 3:30'larda gelgenmiz de gelip elektromobil jağı markası menen gelip atkamın 2020 yılı oşu menen gelip atölye tap tazale şağaldın ortosuna çoğun bir sarı traktör jende töp salttır neyle şağal Töp salgan ekin eki jakta bar jur. Polnosyo jeta metr bol bar jurdu jaap kalgan. Ошо таза асфальттагы шагал мени айландырды дагы. И зада мени жанага. Ал түшүп кетип калды сайга. Сай жета 100 метров или 150, не знаю. Чудом ошо жерден Кудайым сактады да. Al maşınanın içinde kaynenem var bolçu. Bir yaşına kayıp. 68 yaşka çıkat ile. Kaynsinimin kızı var bolçu. Akşu alın erkektir. Alar artında oturgan maşınanın artında. Biz astında oturganız kızım ekoyuz. 22 yaşta kızım var. Özüm rimende bolçu usta. Бул электромобиль болгон үчүн эле биз чудам калып калыптыз да ал машина эски дейин десең же бир жери бузук же тормоз иштей ала турган машина эмес да ал жаңы машина болчу анан мен ичинен эле ичинде не помню бир 3-4 жолу оодарылганыбызды билебиз анан карасак эле уже көзүм көрбөй калды да Көзүм көрбөй калды, эмне болду, эмне болду, ким бар деп эле кыйкырып өрттүм. Карасам эле элдер жөнүндө болуп калыптыр. Элдер алып чыкты да. Элиме рахмат, первый очередь. Эл журтума рахмат. Баардыгы колмо кол алып чыгышты. Ал жерден бизди скорый жанагы менен алып келишти элдер. Скорый менен Каракөл больницасына алып келишти. Ал жерде реанимацияга түшүп калдым. Реанимацияда первый помощь көрсөттү ага. Ак халатчандарга рахмат. Ал жердеги бардык врач, хирургдарына, медсестраларына рахмат. Анан ал жерде аябай первый помощьту көрсөтүп бүткөндөн кийин карасам эле бул жакта тиги кайынсиңдинин баласы жатыптыр ал комага түшүп калды резко эле анан өзүм анан жанымда кыз жатыптыр ошентип ичиме жарышып ичиме кан толуп калган экен полный анан ичегимди бияка сыртка чыгарып коюшту анан ошентип 6 күн реанимацияда жаттык кара көлдө анан ошол жердин хирургуна мээрде рахмат тууган уруктарга рахмат жанында спец скорый менен бул жакка алып келишти да бул жерде бишкектеги 4-нчү көр больницага ошо реанимацияга түштүм реанимацияда бир канча 5 күндөй жаттым окшойт азыр палатага хирургияга чыгарды травматологияга чыгарды
Ağzını mika koy. Çınağa yoldunu casağan adam gelgen yok. Je milicia gelgen yok. Je UVD'dan gelgen yok. Sorashıp emne kanday sebep boldu dep. Bu yol casağan kişilerin vinası da oylayın da. Bu yerde eme tak aytsam tige men elemes. Кыргыз элим менден башка дагы эле бир страдает этет. Потому что ошондой да акылабы, никакой знак не было. Эч кандай знак жок, эч кандай жанагы киши жок, трактор алып келили, төгүп эле тиги бордюрду жаап койгонда любой машина ал жерде чирмындай айланып кетиши мүмкүн, айланып артка тартып кетет экен да.